Gündün manilüyü canlıqtar menen tanıştırıp bugün programması studiyada men Timur Vladislav salamatsızdar bı. Alğaş çıkarılıştın kıskaça mazmun menen tanışu alıñızdar. Украина кагылышууда 40дан ашуун аскеринен ажыраганын жана басып кирген күчтөргө татыктуу каршылык көрсөтүп жатканын билдирди. Орусиядагы чет элдик жарандарга берилчү медициналык сертификаттын жарактуу мөөнөтү 1 жыл болуп узартылды. 6000 АКШ долларын алып жаткан жеринен Ички иштер министрлигинин кызматкери кармалды. Орусиянын ракеталык чабуулдарынан улам Украинанын куралдуу күчтөрүнүн 40 аскери каза болду жана 10дон ашууну жаракат алды. Бул тууралуу Украинанын президентинин кеңешчиси Алексей Арестович 24 февральда атайын брифингде кабарлады. Мурдараак Одесса облусунда аскердик бөлүктү бомбалоодон улам 6 адам мерт болгону кабарланган. Мариуполдагы ок атуудан 1 киши каза тапкан, Херсонда 3 чек арачы каза болду. Уманда 1 киши өлдү. Харьковта көп кабаттуу үйгө тийген артиллериялык аткылоодон жаш баланын өмүрү кыйылды. Жаракат алган жайкын тургундар ондоп саналат. Орусиянын президенти Владимир Путин 24 февральда таңэрте билдирүү жасап, Донбасста атайын аскердик операция баштоо тууралуу чечим кабыл алынганын билдирди. Ал Украин жоокерлерин куралдарын тапшырып үйлөрүнө кайтууга чакырды. Таңкы саат 5:00'de орус аскерлери Украинага чабуул жасашты. Украинанын президенти Владимир Зеленский бул аракетти өлкөгө ачылган согуш деп атап, Орусиянын Украинага кол салуусуна байланыштуу дүйнөлүк лидерлерди Путинге каршы коалиция түзүүгө чакырды. Бишкекте бир нече коммерциялык банктардын сайтында АКШ долларынын баасы 94-95 сомго чыкты. Валюталарды анализ кылган валюта кейджи порталында саат 15:30 карата бир нече банк АКШ долларын 94-95 сомдон сатып жатканын көрсөтүүдө. Доллардын куну улам өзгөрүүдө. Кыргызстандын улуттук банкы учурдагы кырдаал боюнча маалымат даярдалып жатканын билдирди. Башкы банктын сайтында доллардын курсу 24 февральга карата 84 сом 80 тыйын деп турат. Улуттук банк 27 январда акыркы жолу 86,5 миллион доллар интервенция кылган. Украинадагы кырдаалдан улам бүгүн эртең менен орус акчасынын дагы куну түшкөнү кабарланды. Ушул тушта Украинанын борбору Киев баштаган шаарларда, Краматорск, Харьков, Донецк жана башка облустарда, чек арадагы аймактарда жардыруу, аткылоо тууралуу маалыматтар тарап жатат. Украинанын Ички иштер министрлиги аскердик башкармалыктарга, аэродромдорго, аскердик кампаларга жана чек ара пунктуларына ракеталык октор атылганын ырастады. Кыргызстандын тышкы иштер министрлиги Орусиядагы чет элдик жарандарга берилүүчү медициналык сертификаттын жарактуу мөөнөтү 1 жыл болуп узартылгандыгын маалымдады. Эми Орусиядагы мигранттар жылына бир жолу медициналык кароодон өтөт. Тышкы иштер министрлиги тараткан маалыматка ылайык, бангизат жана психотроптук заттарга карата химиялык токсикологиялык изилдөөдөн 13 жаштан жогорукулар өтөт. Коронавирус инфекциясы медициналык текшерүүнүн алкагындагы жугуштуу оорулардын тизмесинен чыгарылды. Орусиянын саламаттык сактоо министрлигинин өзгөртүлгөн жобосу 1 марттан тартып күчүнө кирет. Мурда мындай медициналык кароодон 3 айда бирден жана 6 жаштан баштап текшерүүдөн өтүшү керек болчу. Орусияда 2021 жылдын 29 декабрынан баштап өлкөгө иштеген кирген чет өлкөлүк жарандарга тиешелүү федералдык 2 мыйзам күчүнө кирген. Ага ылайык чет өлкөлүк эмгек мигранттары манжа изин каттатууга, сүрөткө түшүүгө, психотроптук каражатка, маңзатка көз каранды эместигин, жугуштуу оорусу жоктугун медициналык жактан күбөлөндүрүүгө милдеттүү. Министрлер кабинетинин төрагасы Акылбек Жапаров 24-25 февральда Нур-Султан шаарында Евразиялык өкмөттөр аралык кеңешинин кезектеги жыйынына катышат. Ошондой эле бир катар эки тараптуу жолугушууларды өткөрөт. Өкмөттүн басма сөз кызматы анда Евразиялык экономикалык биримдикке мүчө өлкөлөрдөгү макроэкономикалык абал, интеграциялык бирикменин бажы аймагына ташылып келген товарларга байкоо жүргүзүү механизми жөнүндө макулдашууну жана жүктөрдү көзөмөлдөө үчүн АЭПТ навигациялык пломбаларды колдонуу жөнүндө макулдашууну ишке ашыруунун жүрүшү караларын билдирди.
Ошондой эле 2022-23 жылдарга уюмга мүчө өлкөлөрдө жарандык авиакурулуш жаатындагы өнөр жай кызматташтыгын кеңейтүү боюнча жол картасы талкууланат. Министрлер кабинетинин төрагасынын орун басары Эдил Байсалов саламаттык сактоо министрлигинде жазалып жаткан реформалар тууралуу пикирин билдирди. Анын айтымында учурда министрликте жасалып жаткан иштер болгону калыбына келтирүү. Анткени буга чейин чет өлкөдөн келгендер реформа деп поликлиникаларды үй бүлөлүк дарыгерлер борбору кылып өзгөртүп, жамандын коногу бийлейт болуп калган. Мунун баары каражаттын жоктугунан, кедейчиликтен болуп келген. Сырттан келгендер 3 тыйын беребиз, ал үчүн мобу-мобу иштерди аткарышыңар керек деп келген. Ошондуктан азыркы бийликтин негизги саясаты керектүү каражатты өзүбүз тапканга аракет кылып жатабыз, деди Байсалов. Ошондой эле Байсалов элге өзүбүздөн башка эч ким кам көрө албайт. Эми баарын өзүбүз билебиз жана өзүбүз чечебиз. Жакында чечкиндүү кадамдарга барабыз, деди. УКМКга кылмыш ишин оң жака чечип берем деген негизде 6000 АКШ долларын талап кылып жаткан Ички иштер министрлигинин кызматкерине чара көрүү өтүнүчү менен жараң кайрылган. Бул факты боюнча УКМКнын башкы тергөө башкармалыгы тарабынан опузалап пара талап кылуу беренеси боюнча кылмыш иши козголуп, иликтөө иштеринин жүрүшүндө бул факты тастыкталып, 22 февралда Ички иштер министрлигинин уюшкан кылмыштуулукка каршы күрөшүү башкы башкармалыгынын кызматкерлери ШУ жана АУ пара алып жаткан жеринен кармалышты. Азыркы учурда кармалгандар УКМКнын тергөө камак жайынын убактылуу кармоочу жайына киргизилди. 5000 сом в одной купюре. Номиналом 1000 сом. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Мына ушуну менен бүгүнкү берүүбүздү жыйынтыктайбыз. Кийинки эфирлерден амандашканча сак саламатта туруңуздар.